Вести Дагестан. Сөйлей Махачкала. Таң яхшы болсун, хүрмәтле радио тыңлаучылар. Кумук тилде берилишлени башлайбыз. Эфирде яңылыклар деген маалымат программа. Яңылыклар деген маалымат программа Махачкалада Вести каналына 103.3 FM, Радио России каналына 105.6 FM, Дербентте 104.9 FM, Касайурт шаарда 101.1 FM радио толкунуна жүрүлө. Микрофонну алдына баш редактор Патимат Агарахимова, режиссер Аида Хасанова. Дагыстан Республиканы Хукуматыны председателінің бірінші заместителі Анатолий Карибовны елбашчылығы бұлан, 1999 жылда Дагыстанға чапқын еткен бандитлеге қаршы ерілген дау ахвалатланы ортақчыларына ветераланы статусын беру масалаға бағышланған генеш өткерілген. Генеште Дагыстан Республиканы Хукуматыны председателінің заместителі Рамазан Джафаров, Дагыстан Республиканы башчысыны ва хукуматыны администрациясыны правовой управлениесинин начальнигі Анвар Халилов, Дагыстан Республиканы военкому Даитбек Мустафаев, министрликлени ва ведомстволаны вакиллери ортакчылык эткен. Ополченеслиге дау ахвалатланы ветералары деген статусну бермек үчүн бир баштап федерал даражада бир кадар правовой чаралар өткөрмөө керек. Неге түгілде, халиге бар системада ветераланы хақына деген федерал законна ополченеслени дау қалмағаланы ортақчыларыны қошмаға ихтияр береген бөлігі йок. Ополченеслени правовой статусу федерал даражада тоқташтырылған соң, республикада законға көре ополченеслеге социал көмегету чаралары өткерілежек. Генешні ішін тамамлай тұрып Анатолий Карипов республиканы ведомстволарыны жаваплы елбашчыларына пачалык саугатлар берилген, олайда дау калмагалларда яраланганларын санау да булан ополченеслени списокларын белгилемеге тапшыруу берген. Россия Федерациянын Юрт хозяйство министрлигине өлкөнү Темирказык Кавказ, Кыбла ва Приволжье федерал округларына жеңертки яйылганы булан байлалуу халны арага салып ойлашмак үчүн кеңеш өткөрүлген. Кеңешни Россия Федерациянын Юрт хозяйство министрлигинин өсүмчүлүк департаментинин директору Роман Некрасов жүрүткөн. Кеңешни барышында жеңерткиге каршы жүрүлгөн иштери хакында Дагыстан Республиканын Юрт хозяйство министри Абдулмусим Абдулмуслимов маалымат берип сөйлеген. 2018-2019 жылны көз кыш заманы жеңерткиге яйылмак үчүн Дагыстанын территориясына табият шарттары оңайлы келгени булан байлалуу болуп, шо заралы жанга каршы чаралар көз алга тутулган. Дагыстан Республиканын Юрт хозяйство министрлигинин 2019 жылны январ айынын 28-ндеги карары булан министрнын биринчи заместители Адилхан Анакаевнын елбашчылыгы булан алгасаулы штаб курулган. Штаб Тарумов районуна Качубейде жерлештирилген. Штабны оң кеңеши да өткөрүлгөн. Министр дагы да билдиргени эмик 2019 жылда республика бюджетке жеңерткиге каршы чараларга 30 миллион манат салынган. Жуук 10 күннүн ичинде Кызлар, Тарумов, Бабайурт, Уахасайут районланы территорияларына 20 000 гектарда жеңерткиге каршы чаралар өткөрмөгө көз алга тутула, деп маалымат берген министр Абдулмусим Абдулмуслимов. Министрнын маалыматларына тыңлаган соң Роман Некрасов өсүмдүктөрдү коруу иштерин осаллаштырмай турмага тапшыруу берген.
Дагыстан Республиканы Грецияла Кипр булан аралыклары генлеше. Дагыстан Республиканы Далапчылык ва инвестициялар агентлигини ёлбашчысыны заместители Маамат Мусаев билдиргени имик, Шохактагы дыгар, Темирказык Осетия Аланияда өткерилген, Кавказныда, Грецияныда, Кипрында арасындагы сатып алуу экономика аралыкларын өстүрүү деген халкара конференциянын барышында кабыл этилген.